Бабалар айткан сөз менен, эй, журтум, баштасам кандай дейсиңер? Анткени бабалардын өзүнөн бакыт тапкан элсиңер, бакыт эле таппастан, багыт тапкан элсиңер. Мисалың Арстанбек бабам айткан сөз: кашыгың көлдү сузса да, кайратың тоону бузса да, оозуңан чыккан сөздөрдөн зоогуланып учса да, эл менен сен адамсың, элден чыксаң жамансың деген сөздүн ойлосоң, бир кудайга жагарсың. Жетимди көрсө нан берген, жектебей жакын санайсың. Жесирди көрсө жар берген, жакырды көрсө нан берген, жан дүйнөсүң адалсың. Биздей акынды көрсө жол берген, сый урмат менен карайсың. Ушакчы менен ууруну устунга байлап сабайсың. Ассалому алейкум, элим менин, насаатчым, элим менин, кабарчым. Ассалому алейкум, элим деп салам узатсам, эрим деп кабыл аларсың. Алып баруучу бул жакта жаңы эле көрдүм агайын устатымдын көздөрүн. Алаксып жатып бир гана укпай калдым сөздөрүн. Анткени устатым менин устатым 21-кылымда эч ким тең келбес нускакын. Арстанбек баскан жол менен, жеңи жок баскан ой менен басып бара жатпайбы, улуу жолдун белдерин ашып бара жатпайбы? Негизин устатым десек көксөйбүз, кантип улуу сөздөн төкпөйбүз? Кайсы мавлид болбосун, биз пайгамбарыбыздын эстейбиз, анан алып баруучунун эстейбиз. Алып баруучу ким десе, акын Жеңишбек эмеспиң, андан кантип четтейбиз? Негизи мавлид айында ушинтип улуу адамдардын эстейбиз. Эми бүгүнкү темабызга жараша асыл пайгамбарымды бабалар кантип сүйүшкөн, алар жашынып алып сүйүшкөн, жайнамаз менен Куранын жашырып алып сүйүшкөн, ыйлап алып сүйүшкөн, кээде жыргап алып сүйүшкөн, ойлоп алып сүйүшкөн, балдарынан үйрөтүп жолдоп алып сүйүшкөн, кыскасы камалса дагы сүйүшкөн, сабалса дагы сүйүшкөн. Касым Жусуп баялы дал ушул бабаларым өңдөнүп репрессия болуп сүйүшкөн, урпакка жетсең экен деп депрессия болуп сүйүшкөн. Бизге улуу жолду калтырган бабалар кандай күлүстөн. Ал эми бабалардын артында биздей балалар баскан улуу жол сиздер биздерге жетиптир, бабалар калтырган сулуу жол. Бирок ошентсе деле арман ай, бул дүйнө жалган ай. Биз Месси десе бийлейбиз, менменсинип сүйлөйбүз. Мунарыктан куткарган Мухаммед десе билбейбиз, азыр Роналдо десе билбейбиз. Бут кийимин размерин даана айтып сүйлөйбүз, бирок Расул Аллах десе билбейбиз. Бирок агайын, мен силерди бул күнү үмүтсүз жака чакырбайм, үмүт берип акылдайм. Мисалың ойлоп олтурсам, кечээ билбеди ким гана, кабарсыз жатты тим гана. Боордош Түркиянын жеринде болуп өттү зилзала. Ошондо жардамга баары жарышты, кыргыздар дагы барышты, жерге түшүрбөй намысты жардам берип алышты. Бирок жардам бермиш болуп бирөөлөр акчасын алып алышты, алтынын уурдап алышты. Калп айтып жаткан жерим жок, муну кабар агенттен назар салышты. А бирок биздин кыргыздардан арман жок. Эркектерим мындай кой, аялдарың айткыла, тасмалың кимге жайган жок. Башкаларга окшошуп азап тартып жаткандын акчасын дагы алган жок, алтынын дагы алган жок. Ошондуктан кыргыз элим менен мактанамын, арман жок. Сендей кыргыз эл гана, сага теңдеш тең гана. Кыргызмын деген сөз үчүн сыймыктанайын жөн гана. Ааламды куткаруучу азап менен тозоктон ак калпак кыргыз сен гана. Анандан уруксаат беришиң, агайын, чөнтөктөн соткамдың алайын. Рамкадан тышкары силер менен бул күнү селфи кылып алайын. Анткени ар бириңер байсыңар. Калпакты башка кийишкен ар бириң бек хансыңар. Жөн эле жандары менен селфи кылбаймын. Ар бириң пайгамбарды сүйгөн жансыңар. 14 кылым илгери силерди пайгамбарым сагынган. Сурагын жеңил кылгын деп бир кудайга жалынган. Ал эми силер дагы сагынып келип турган чагыңар, акын ырчы балдарды көрүп турган чагыңар, салават айтып мээримди төгүп турган чагыңар, пайгамбар сүйгөн жандардын пайдубалы бекемби тоодой бийиктой багы бар. Ушундай сонун тилектин ак тилден кабыл алыңар. Шүгүр десек жарашат. Анткени ырдап аткан төрүм бар. Ак бермет ысык көлүм бар. Көз карандың эмесмин, ала тооң ыйык жерим бар. Айтылуу Садыр Жапаров падышам бар, бегим бар, курбу курдаш теңим бар. Ушулардын ойносом ай, журтум, альхамдулилля дегим бар. Кечээ да келип төктөлөм, өзүмдүн фирменный ырымдын элге ырдап өттөлөм. Ошол ырыңдын ырдап берчи деп каттарындагы жазышты, суроо маалымат салышты. Андыктан ырдаш үчүн ырымды бурайын комуз кылымды. Кол чабуу менен агайын кичине көргөзүп турчу сыйынды. Маған 3000 адам кол чапты деп мен көтөрүп калам мурумду. Биз үммөтүң калагы жок кайыкта, ыйманынан алсыраган майыптар. Сендей улуу нур кадырын биле албас, үммөтүңдүн жүрөгүндө айып бар. Ай жылдар закындап, акырет жакындап, жүк болгон күнөөдөн жүрөгүм макулдап, караның көрө албай, карегим жашылдап, караңгүн башында кайдасың, асылзат, асылзат, асылзат. Сен жок азыр күнөөлөргө чоң батып, Дагы азарбыз, таба албайбыз жол кантып. Үмүтүмдү бир Аллага байладым, үммөтүңмүн деген кандай чоң бакыт. Ай, жылдар закымдап, акырет жакындап, жүк болгон күнөөдөн жүрөгүм лакылдап, караның көрө албай, карегим жашылдап, караң күн башымда, кайдасың, асыл зат, асыл зат, асыл зат? Үмүтүмдү үмүт менен жамаймын, үйдө күтөм, сен келчидей караймын. Кайдан жайдан келериңди шектенип калгандын кыйчылдашын караймын. Ай, жылдар закымдап, акырет жакындап, жүк болгон күнөөдөн жүрөгүм лакылдап, караның көрө албай, карегим жашылдап, караң күн башымда, кайдасың, асыл зат? Караң күн башымда, эй, кайдасың, асыл зат, асыл зат, асыл зат?